Мигранттын улутун тааныган камера коюлат. Орусиянын Санкт-Петербург шаарында адамдын кайсы улуттан экендигин тааныган 8000 камера коюлат. Анын жардамы менен бийлик мигранттар жашаган жерлерде көзөмөл жүргүзөт. Бул тууралуу шаар администрациясынын улут аралык мамилелер боюнча комитетинин башчысы Олег Капитанов билдиргенин орус басылмалары жазды. Мындай чара этностук анклавдардын пайда болушун, аймакта социалдык чыңалуунун алдын алууга мүмкүндүк берет деп жазылган маалыматта. Ал эми президенттин адам укугу боюнча кеңеши бул аракетти сынга алды. Кеңештин башчысы Валерий Фадеев камералардын коюлушу адамдардын ар намысын басмырлай турганын айтты. Орусияда жада калса паспортто жарандын улуту көрсөтүлбөйт. Ал эми кайсы бир камералар адамдын улутун аныктай баштайт экен, дейт Фадеев. 5 февралдан баштап мигранттарга каршы шарттарды катаалдаткан мыйзам ишке кирген. Ага ылайык Орусиянын аймагында болууга мыйзамдуу негиздери болбогон чет өлкөлүк жарандар көзөмөл реестрине киргизилет. Бул тизмеге кирген жарандардын банк кызматтарын пайдалануу, кыймылсыз мүлктү каттатуу, унаайдоо, никесин каттатуу сыяктуу бир нече укугу чектелет.